Мынаны эмне дейт? Жоолук эмес. Дагы таба элексиз. Платочка деди, бирөө эмне деди? Оромол деди, бирөө дасармол. Буну дасармол дейт да. Кыздарчы, телефон чукуган эмес, омалда телефон болгон эмес, телевизор деген болгон эмес. Кыздар ырдап, табышмак айтып, бирин бири менен отуруп, анан ушундай дасармолдор токушкан да. Мындай илмек деп коет, крючок, илмек менен дасармол токушкан. Кайсы тууганы келсе, мынтип бирден белекке бере берген, бирден белекке бере берген. Кыргызда бир макал бар да: «Кемпирди өлгөндө көр, келинди келгенде көр», — деп. Келиндин колу жөндөм бекен, бир нерсе токуган бекен, кандай буюмдары бар экен деп ошондо сынашкан да. Балдарга илгери кыздарчы, балдар жакшы көрүп калса, сонун кылып дасармал токуп, чырайлуу кылып подарка кылат эле да. Муну мынтип өткөр. Мага бериптир. Мынабы бармак башы, мына сөмөйдү макем кармап берет да, материалды макем кармап, материалды макем кармап турбаса, макем кармайсың азыр кийинкисинде. Коркуп эле мен кескежейсиң. Мына сөмөй менен муяктан. Күмүш да, бул күмүш да бар. Кыйналып бир илмекти бияка тартып алдык. Колдоруңда оңой. Бул баягы кыргыз жаа бар го, кыргыз жаадан күчтүүрөөк жаа, тартышыңарга кыйыныраак жаа, түшүндүңөрбү? Мына эмеси токтун кайрысынан болбойт, аттаса болбойт дейбиз го, ошондой эле бул дагы аттай өткөнгө болбойт, босого коюп койгон болбойт, жерге тийгизип койгон болбойт. Мунун обязательно бийик жерге алып коет да. Эмнеге? Потому что жаатууда азыр именно эмеде Кыргызстандын ичинде үч түр жаатуу бар да, ал аттагы өзүнчө ал. Көрдүңөрбү? Мындай эле атайын, болушунча чаптырып атып жебе деп аталат. Көрдүңөрбү? Көрдүңөрбү? Так, эч качан алдынан өтпөгүлө. Тарелкасын калтыргыла. Оңоя бериңиз. Тарелка. Кашыкка суудан келип Камилага бергиле. Бозуйду жакшы көр. Бардыгын жаман жака көтөрүп кирип. Кара жүр. Мен бакан жедим. Өзүм азыр баба деген киши, бул жети бир тууган болуптур, жетөө тең баатыр болуптур да. Анан булар кыпчактардын эмеси баатырлары болгон экен. Бир күнү анан согуш чыгыптыр дагы, баягы жети баатырды куа баштаптыр. Баягы уруш салгылашуу болуптур да. Ошондо анан Алла Тааланын эмеси менен баба деген бабабыз мына ушул жерге келгенде, эмди аркасынан жаа менен атканда, Ошол бала, бабабыз өзүнөн өзү жок болуп кетиптир да. Анан дагы бир тууганы бар экен. Анан ал барыптыр дагы, анын аты эме, Кожо экен. Анан ал мынанын үстүндө дагы мазар бар да, мына ушул жолдон чыгып барат. Кожо деген бабабыз ушул жерге жеткенде, мунун аркасынан дагы аябай көп эмелер түшкөн экен да, душмандар түшкөн да. Анан ошол Кожо бабабыз мынанын аркасында ушундай келгенде, ташка кадимкидей аттардын изи түшүп калган дейт да. Мен чыккан эмесмин, кайненем чыгып келди. Ушунун үстүнө кадимкидей аттардын изи бар экен да, изи чыгып турат экен дагы. Ошол зоодон аттар чыгып барып, душмандар ушундай баягыны өлтүрөйүн дегенде, ошол Кожо деген бабабыз ошол жерде Кожо кайып болуп кетип, мына ушул таштын үстү Кожо кайып алып калган. Анан Жети Көпүрөктө дагы бир эмебиз бар, мазарыбыз бар. Ошолорду ушул эме бир туугандардын бирөөсүнүн артынан түшкөндө, ошо Жети Көпүрөккө барып, ал дагы ушул жакта жок болуп кеткен экен да. Ошентип мына биздин ушул Андиген жайлоосу ыйыктардын ыйыгы деп коет да. Анан ушул жерде ошол эменин байлыктары кошо жоголгон экен. Анан азыр ушул немеде дагы Бой Марат деп коет экен. Ошону таап алабыз деп мына көптөгөн немелер, окумуштуулар келди да бизде ушул. Анан бирок эме, таба албай жататтар да. Себеби аны ал уже эмелери, жыландар дагы ошону ордолоп алып калган деп ошентет да. Ошентип биздин эме, Кожо Кайып мазар бабабыз бүт биздин баатыр бабаларыбыздын эмеси болуп калган экен да. Мекени жери. Мекен деген жерлери. Ушул жерде Алла Тааланын буйругу менен булар өлбөй калып, кайып болуп кеткен экен да. Амира. Эй, боз үйдүн ичин тез жый бергиле. Жыйбасыңбы же жейсиңби? Жок, жыйып жүгөр, немелерин жыйып жүгөргүлө. Майли, дасторкон тура берсин, идиштерди. Аса, силер жыйып үстүгө кетире аласыз. Тартып аткан неме болсун деп атам да силерге. Бизге дагы бүгүн жайлоо өнүгүүнөн неме келип калган да, мастер класс өткөн эжекелер кадан жайдан келди, атай бизге келип эметип жатты. Мастер класс өтүп атсаңар. Жакшы экен, бизде жакшыбы иштериңер? Эсиңер жакшыбы? Агай, келиңиз. Жакшы, агай, кандай? Иштер жакшы. Жайлоо чогуп кетипсиз. Мындай эмге көргүзгө чыгып, сразу бияка келем да. Заман иш жакшы. Өзүм 2 жылдан бери ушул ишиме байланыштуу эме. Кандайсыңар? Жыргап да булар. Салам. Кандайсыңар? Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшысыңар? Кандайсыңар? О, дамал зор. Дем алыш кандай болуп атат? Жакшыбы? Ой, азаматтар. Мыналарды кара. Балдарым, жакшысыңарбы? Саламатсыңарбы, балдар? Саламатсыңар. Жакшыбы? Жактыбы жайлоо бакчасы? Ой, азаматтар, мына ошентип силердин жакшы эс алууңарды уюштуруш үчүн, өзүңөргө белгилүү болгондой, каникул убагында дагы жайлоого чыккан жарандарыбыздын балдары бош убактысын пайдасыз өткөрбөсүн, пайдалуу өткөрүп, ошолор жайлоодо дагы эс алып, бири бири менен достошуп, биримдикте болуп, бири бири менен таанышып, билген билимдерин алмашып, билген тилдери менен сүйлөшүп, бири бирине жакын болуш үчүн атайын мынакей 7 жылдан бери ушу жайлоо балдар бакчасы негизделип уюштурулган. Ошону менен биргеликте, Айнура Бахаповна, сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ошо чарчабай, чалыкпай, каникул учурунда отпускага чыгып алып, ушул жерге келип, балдарга тарбия берип, өз билимди үйрөтүп, тарбиялап жаткан сизге да ыраазычылык билдиребиз. Баткен районунун мактубинин атынан Бахапова Айнурага биз ыраазычылык кат берели. Ошол каникул учурунда дайыма келип, активдүү катышып, тарбиячылык милдетти аткарып, жайлоо өнүктүрүү фонду менен биргеликте иш алып барып, кызматташып жаткандагы көргөн, ошо кошкон салымыңыз үчүн сизди Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Жоробаев Учкунбек Имамалиевичтин атынан алкыш барагы менен сыйлап коюуга уруксат этиңиз. Кол чапкыла. Акимиятын биргеликте ушул жерде дагы бир жакшы, ушу алакан кубантырып, көңүл жубата турган дагы бир жакшы нерсе бар. Ушул мынакей Каныкей атайын даярдап, ушул жерге биз биргеликте иш алып барып жеткирейин, ушу жайлоодо бир курса болсун деп, анда тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Аймира, сыртка түшүп кала сразу. Сиздер тартып алың, эмеге таштайсыз. Конверт, конверт. Өзү алып алып турайын. Ала-Тоо, өлүм Кыргызстан, ажайып.